Ырчы Асель Кадырбекова Нурлан Насиптин акыркы маектеринин биринде айткан сөзүнө жооп берди. Ал Инстаграм баракчасынын сторис бөлүмүнө төмөнкүдөй билдирүү калтырды: «Мейли, эртең эле концертте бүтөт. Жигиттин сүйүүсү ошол концерт менен бүтүп калбаса эле. 4-5 жыл тынч эле апамдын үйүндө жашап жаттым эле», — деп жазып калтырган. Эскерте кетсек, Нурлан Насип буга чейин однолюб экенин айтып, анда Аселдин дагы да аты аталган. Нурлан Насип Супер KG порталына интервью берип, адамда жүрөк бирөө гана болуш керек деген оюн билдирген. Ырчы жаңы ырдап баштаган кезинен эле Асель Кадырбекова менен сүйлөшкөндүгүн айтып, үйлөнүп, ушуга чейин келе жатабыз деген. Ошондой эле Нурлан мырза байлык деп ата энесин, кызын, кызынын апасын жана жакындарын эсептей турганын кошумчалаган. Кайсы бир ырчы кыз айткандай, сиз ушул мындай ошо Асель эжеден башка эч ким менен сүйлөшпөй эле өтүп кеттиңиз го дегенде, однолюб болгон үчүн ушинтип жүрөм да.